Жене үйдін құты, тұрмыштың тұтқасы, апалардың бейнесіне тоқтолып, алардың қадырын артырған апам көрсетесі сіздердің қайрадан назарыңыздырда амансыздар ба. Бүгін біз қоңғы салымын қошқан ақын жазучы маданияттың мұқтысы Зинақан Пасанова ежеуіздің апасының бейнесіне тоқтылау сандықтан алдыдағы минуттерді біз менен болыңыздар. Мекенге болған атулдық сезім ененен сүйісінен башналат дейді. Учурда уулдарыңызды қандай тәрбиялап жатасыз? Эми чындыгында ене болгонунда энен баркын билеткенсиң да. Эне болгондо эне деген бул чоң өзүнчө искусство экен, эне боло билүү. Өзүнчө чоң өттө бир чоң тарбия экен. Анан балдарыңыз себеби бир гана курсагын тойгозуп, ден соолугу жакшы болсун. Курсагы ток болсун, жакшы мектепте окусун, жакшы жүрсүн дебей, анын тарбиясы өттө чоң мындай жоопкерчилиги экен да тарбиясычы. Мен эки эркек балам бар, айрыкча эркек балдардын тарбиясын мындай азыркы шаарда, азыркы заманда ушу балдар мындай тарбиялуу, адептүү, жаман жолдорго түшүп кетпей, бир максат менен ар тараптуу ушундай тарбиялансын деп ушунчалык мындай санаа тартат экенсиң да. Эми мынау шаар жеринде чоң шаарларда айрыкча эркек балдарды аз кырган нерсе көп да азыркы заманда. Ошолордон кантип сактап калам, булар кандай жакшы адам болот экен, бир кесиптин ээси болот экен, ушундай бир сыймыктанган ата эненин эңгээгин актаган ушундай балдар болот экен деп өтө бир мындай көп күчөнгөнгө жумшайт экенсиң. Анан эми чындыгында мен балдарды тарбиялаганда балалык болгон эми балдарды биринчи орунга койдум да. Энелик милдетимди биринчи орунга коюп, эми колумдан жетишинче буларга жакшы тарбия берсем, жакшы адам болсо экен ушулар. Бир гана ушундай бир өздөрүнүн турмуштан татыктуу ордун табышса экен, эл журтуна кызмат кылышса экен, бир инсандык тарметтер арзылса экен деп аракет кылдым. Эми Кудайга шүгүр, мына балдарым эми жетилип деп өзүнүн жолун издеп өздөрү ушундай болуп келатат. Анан кийин мен ойлойм, эң негизгиси булар жаман адам болбойт да. Негизи адам болуу эң негизги нерсе. Чоң кызматта мейли болбосун, мейли бай болбосун, бирок адам болуу сөзсүз түрдө адам болуш керек деп ойлойм. Эми убакыт көрсөтөт, калган бул жагы жакшы эле бул жагы. Бул суроону жөн жерден берген жокмун, анткени акын жазуучу сөз баккан инсанды кандай эне тарбиялады, ошо бизге кызык болуп атат. Пар келишкен жубайлар болсо дагы турмуштан өтө бир мындай соккуларды, тагдырдын соккуларын көп алып, мага чейин беш баласы өтүп кеткен экен. Бир жарым жаш, эки жаш болуп эле өтө берген экен да. Анан кийин мен ушунчалык балага зар болуп тилеп сурап, айыл боюнча тилеген экен, элдин батасын ала беришип, ала берип анан мен төрөлгөндө мени коркуп, менин өмүрүмөн да ушул дагы ажал жугуп кетпесин деп өтө ырым жырым менен Зина деп орустун аты коюлуп калган да ошодон. Баягы мени төрөткөн акшир аялдын аты Зина болуп, анан кийин ошонун кызысың деп мени ырымдап, кырк жамак чапан кийгизишип, кичинекей куржун асып коюшуп эжиме. Анан үйгө ким келсе да ошо кичинекей таш көтөрө келип салышчу да. Ушундай анан атымы татар, ошо Зина, Зинаида деген акшир татар аял, татар деп экинчи ат коюшуп ушунчалык эме өстүрүшүптүр да, аябай ай болуп. Анан мен ошо татардын кызысың десем баламын да, ишенем да. Беш алты жашка чыкканга чейин эле ишенип, кичинекей бир нерсе таарынсам апама кеттим деп качат экенмин да. Ошентип өтө ай болуп жүрүп өстүрүшкөн. Анан менден кийин үч энем төрөлдү. Анан ошол төрөлгөндө ак жолтой кыз, бул артынан уулдар ээрчитип келди деп аны сайын баягы көзүмдү карап ушинтип чоңойтушкан. Анан бирок апам айтат эле, тиги эрке болсо сен болот элең, бирок ал адамдын өзүнөн эле эрке болбодуң депчи. Мен эмнегедир ушундай басмырт, ушу кичинекей кезимен эле жоошмомун басмырт болуп чоектобой канчалык эркелетсе дагы. Анын үстүнө үч ини деген аркаңан келген кыз балага үч ини деген түйшүгү кандай жоопкерчилик. Аларды мен кошо чоңойттум да, көтөрүшүп тиги кичине менден кийинки инемди билем. Мен үч жашта экенде беш терметчүмүн, бешикти терметип алып жыгытып алып көтөрө албай, апам үйдө комнатада жок болсо көтөрө албай, ушинтип анан ойногум келчү, аябай ыйлагым келчү. Ушинтип алардын үч эркек баланын айылда, алар эми эркек айылда эркек балдар мындай үй жумушуна эме кылышпайт да, сырттагы иштерди кылып үй жумушунда ошолордун кирин жууп, тамагын кошо жасашып, ошого басмырт мындай
аларга бир экинчи эне сыяктуу болуп ушундай болуп чоңойдум да. Кеч турмуш курдук, анан бирок ата эненин ортосунда аябагандай эрке ушул килеп сурап алган кыз болгонмун деп атпайсызбы? Анан эненин кадырын качан билдиңиз? Мен апамдын кадырын кечирээк билип калдым. Себеби атам, менин атам өтө билимдүү, өтө мындай арт тараптуу, интеллектке ушунчалык бак, көздүн китеп окуу, китепке болгон сүйүүбүз атамын, анан кийин көп жагынан табиятка болгон сүйүүбүз, ушунчалык анан өз дагы мындай журналистикада да иштеген райондук, биздин Алай райондук гезитинин биринчи редактору болгон, журналистикада атам такшалдырган, кичинекей кезимен 3-чү класстан баштап ошентип баягы кызыкчылыктарыбыз көбүрөөк болгон үчүн мени атам тарбиялады деп эле ойлоп жүрүпмүн да. Анан кийин ойлосом, эненин мээрими, эненин камкордугу, эненин өзүнүн жеке адам катары жүрүм туруму, энелик касиеттери сиңе берет экен да, билинбей эле сиңип калат экен. Анан муну айрыкча балалы болгондон кийин билет экенсиң, эним ушинтип, апам мени ушинтип 9 ай боюнда көтөрүп, ушинтип кыйналып, төрүп, кыйналып баккан турбайбы, ушинтип эрте менен курсагызда. Эрте менен эсинде мен мектепке кетерде, эрте менен эме кышында жол алыс, баягы айылдык мектепте алыс жолго барат элек. Анан ушу ысык тамак ичип алсын деп качан болсун менден мурда туруп ысык тамак даярдап, печкенин үстүндө ысык тамак турат эле да. Анан ошондо да кээде уктап калып, кечигип калып, ошол апам даярдап койгон тамакты иче албай шашылып кеткен күндөр артыман барат эле. Чөнтөгүнө бир нерсе салып алып, мен болсо классташтарыма намыстанат элем, уялат элем, апа барбаңызчы десем, сен ачка кетти дедим да деп, ошонун баардыгы өтө сүйүү экен да, энелик сүйүү экен. Анан эми ал мезгилде биз маани бербейт экенбиз, ушундай кадимки эле кадыресе нерсе катары кабыл алат экенбиз да. Анан кийин көрсө, кийин анан ошол балага болгон өтө бала сактык, өтө сүйүү ушул мага берилди да, апама берилген касиет экен. Болсо энелик тарбия экен. Анан мен да ошондой балага бала сак болдум. Кууду ушул апамдай болуп эле ушул үстүнө түшө калып, үйрөлүп, баардык мээримимди арнап, камкордугумду арнап ошондой болду да. Анан ошон үчүн мен апамдын баягы образын бүт чыгармаларында өтө проза болобу, ырларымды арнагам. Эми апам эртерээк өтүп кетти, биз анын баркын түшүнө элек да, эми мен балалуу болуп, эми ушу болгондо өтүп кетти, биринчи балам кичине, эми тамтың басканда өтүп кетти. Анан кийин көп кадырына чындыгында жете албай калдык. Себеби ата энем кечтирилген балдар элек да бизчи. Анан биз чоңоюп мынтип адамдын кадырын, ата эненин кадырын жеткенче көздөр өтүп кетти. Атам өтө эрте өтүп кеткен, 16 жашыбызда 4 бала колунда калды да. Апам ошондо өтө кыйынчылыктарды көрүп чоңойткон экен чындыгында, азыр ойлосом. Аябай кыйынчылыктарды көрүп, бирок бизди ошо чоңойтуп, анан кийин баарыбыз турмуштан өз ордубузду таап, үй жайлы болуп, балалы чакалы болуп, ошенткенде көңүлү тынып, анан бул жашоодон көңүлү тынып кеткенине мен өтө ыраазы болом да. Ушинтип баягы көрсө ошо ошон үчүн бизге арман бойдон калды. Апам ошондой бир күүлү, күчтүү бойдон, сөзү сөз, кылган иши колунда болуп турган мезгилде өтө кары электе ушундай жакшынакай элеси калды да биздин жүрөгүбүздө. Анан айтам, өтө даанышман аял болгон турбайбы деп, эми акыл калчап мынтип ой жүгүртүп калган мезгилде ойлоп, көп ойлойм да апам жөнүндө, сөздөрүн ойлойм, кылган жоруктарын, тагдырын ойлойм да. Анан кийин ушундай өтө даанышман аял болгон экен деп ушундай тан берем. Бул эненин элеси баягы жүрөгүңдө ыйык бойдон калса, жылуу бойдон калса жакшы экен да. Апам болсо, биринчиден адам билбейм эненин кадырын бир 30 кийинен билет экенсиң да, өзүң балалуу болгондо билет экенсиң да. Мен башкача мамиле кылмакмын да, апам менен бир жака саякатка бармакмын. Менин эң эле арманым апам менен курортко бирге барбай калдым деп ойлойм да. Курортко алып барып эс алдырбай калдым. Ал мезгилде эми биздин кызыкчылыгыбыз башка жаш кезинде башкачараак болот экен. Өзүңчө өзүң жөнүндө көбүрөөк ойлойт экенсиң. Ошону айтам, апам ошо көзүн өмүрүнүн акырында апам ээрчитип саякаттап, же бир курортко апарбай калдым дейм. Эми баягындай колубуздан келишинче эле акча жагынан, же болбосо кийим кече жагынан кайрылышып колубуздан келишинче турчубуз, бирок көңүлүн ал менен көңүлүн алуу аздык
жақтай көрінеді да, мен апа менен бір жаққа бірге барып, осы күрте ес алып, жақсы жерлерге, жақсы жайларға барып, осы бор батырып, сөйлесіп, апа менен ұшындай бір еме қылып апмын, қачан болса тұрмыш қамшылаған сөйлі шашып, өзің тірілтегіңді олайын деп жасырақ кезде осын түрлі көңіл азырақ бұрып қойдым бұл деп осыға еме қыламын, осыға арман қыламын. Кіте оқу олы өлі осы негізгі менің уақытымды алған ерсілер осы өлі осын деп қалады ле. Анан кейін көрсем жалғызсыра түскенде атам өтіп кеткеннен кейін ежесіндісі да жоқ еле. Анан өзінің бір еле енесі алда өтіп кеткен. Көрсе ұшын түшінбөппін да, деп қалам да өзім түшінбөппін, апам. Емі түшінгенді андай қылып айтылем да, жаш кезде қызықшылығың басқа жарақ қылып екен, өзің басыңнан өтмейінше білбейді екенсің көп нәрсеніңше, ұшындай. Анан, бірақ апам маға ұразы олу өлі, сен атаң тарттың, еркек болғанда атаң ұрдың басмасың да ұразы олып жүрші дайым елечі өзі. Мен әркеттеріме тұрмышқа олғым, шығармашылығым бала чы. Шығармашылығым бала, атаңын тартмасың. Ал үшін ең жақсы адам бұл атам әлі да. Ең эталоны адамдың чы. Мен мектепте өзін мектепте іштей бастадым да оқының бүтіп келгенден кейін. Анын келгенде ле директордың орынбасары қылып, үш айдан кейін ле директордың орынбасары болып қалдым. Анан мектепке өз жақынырақ, анан байқында еме болған үшін бі мектепке мейман келсе деле біздің үйге алып келе беріші. Ұшыншақ сүйінгенде атаң орнын бастың, мейман келбей қалды атаң өткенден кейін ұшындай мұндай қызматтағы емелер. Атаң орнын бас, мұғалімдер деле біздің үйде ұшындай байқы отырыштарын біздің үйде өткөрүшчү. Мен іштеп атқанда байқы атам бар кездегідей ештері ашылып, ошол мезгілде азан-қазан мейман келіп, ошол кезде сый меймандар келдіші. Мен анан кейін ұшындай айбай ыраазы болғанда ұшында деп атаң эметкенден бері атаң кайра келгендей болду депчи. Ошондой жактарын эстеп айтам, апам деле ыраазы болуп, кээ бир жактарым, көп эле жактарым ыраазы болсо керек. Анан кийин түштө мыйман келгенде тамактардын баарын даярдатып, жасатып, үйдө келин бар эле анан достолго чакырышчу да, дасторконго чакырышчу. Анан эң сый меймандай баардык эсимде тиги эң каткан эттерин мага бардыгын салчу да, ошо жеп кетчи, жеп кетчи деп. Ой апа ачка жүрөт дейсизби шаарда, жакшы эле десең ушун жеп кетчи деп, ошо бардык каткан этинин баарын салчу да. Ушундай улам менин астыма жылдырып, мен ага жылдырам, жок сиз силер жегиле деп, ал кайра мага жылдырат. Ошол анан эрте менен кетеринде, мисалы айылдан кетеринде эрте менен автобус кетет эле да, түнкү саат төрттө туруп эле дүк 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 кетип басып ысык тамак жасап, кечки тамакта жылытпайт, ысык тамак жасагандан кийин пүт бере тургандарын салып, баягы баштыктарга даптаяр кылып койгондон кийин мен даптаяр кылып койгонан ойго отуруп анан дасторконго отургузчу да. Анан апам өтүп кеткенден кийин үйдө келин бар да, анан өтүп кетип кыркына чейин отурдум да, кыркынан кетерде эрте менен баягы турган адам жок, эч ким кетериндечи турган адам жок, келиним шашпай туруп анан кечеки тамак кечин деген тамакты жеп кетет да деп ошентип. Анан антип-мынтип машина келип чогуу болуп калды, дагы эле эч ким казан кайнабайт. Ошол жерде анан ыйлаганда, ошол ыйлап эненин жоктугун деп кошко келгиче ыйлаппын да. Ошондо биринчи жолу билгенимде апам ошо эне менен төркүнчү, энеден кийин төркүн жок дегендей, ошол эрте менен туруп дайыма өзү туруп, келинге да ишенбей өзү төрттө туруп, ошо дүк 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 кетип басып, баягы эмеде айванды нары бери кухняга басып атканын угуп, анан тамактарды ысык, жакшы тамактарды даярдап коюп, тим эле бар жогун толуптуруп, мен көтөр алгыс кылып толуптуруп эме кылып коюп эме кылчу. Анан мен Бишкекте окуп атканда билем, Бишкекте окуп атканда мен болсо койдум баягы омурткасын жакшы көрчүмүн да, көз союлган омурткасын. Ошол омурткаларды курдак кылып салат эле, курдак кылып ушул этин жакшы көрөт эле ушул этти депчи. Уңкул чуңкул эт деп апам кичинекей кезде кыздары уңкул чуңкул эт жесе сулуу болот, чачы узун болот деп койсо ошону жакшы көрөт элем да. Ошону кылып посылка кылып салат эле. Анда азыр мындай берүү эме такси пакси деген жок эле да, ошолорду посылка кылып салат эле. Ушундай көрсө эне гана ушундай баласына бүт бардык кайтарымсыз эмесин, мээримин, камкордугун жумшайт турбайбы. Эми бирок ошолордун баарын убагында мен айтат элем да, ушу энелери барлар көз тирсинде убагында сыйлап калса, убагында аларга дагы жаш балага кандай камкордук керек болсо, жаш улгайганда адамдарга да ошондой камкордук, жаш баладай болуп калат экен, ошондой камкордук, көңүл буруу керек экен да, алпештөө балдарынанчы.
арманда қалбас керек та балдарчы. Көй арманда білбей байқы күнімді жасуның қызықшылығы менен жүре өріп, енелерді өлбөтшілей сезеттіктеміз да өлбөтшілей болып, башымыздан ұсық су көтілікті аңсайын. Анан ошо енебизден, атенебизден айрылгандыгын анан көп арман жүрөктө кылат. Мен көпкө чейин кусаланып жүрдүм. Аябай кусаланып, түшүмө кирей берчү, кирей берчү, күнүгө эле кирей берчү. Анан апам аябай эме да, апам аян берет да. Бир жакшы эме болордо, үйдө же бир мындай бир ушундай бир кыйынчылык же бир кырсык болордо, апам аябай башкача болуп, өзүн ушундай боюн уруп, өзүнчөлөп туталанып ушундай болуп кирет да, дайым аян берчү эле. Анан кийин жакшы көңүлү жай үйдө бир жайлуу айылдагы үйүбүздө дейм, баягы тууган уруктарда ушундай болордо, дайым эме болот эле. Иним өтүп кеткенде билем, иним да инфаркт болуп өтүп кеткенде ошондо таң атканча апам ушундай болуп чыккан да эсимде. Мен инимин мындай инфаркт болгонун билбейбиз. Ал үйүндө жалгыз ошо аялы төрөп айылга барып, анан эртеси барам деп атканда үйүндө жалгыз калганда инфаркт болуп таң атканча жатып калыптыр да. Анан ошондо таң атканча апам ушунчак мага тынчтык бербей төшүмө кирип эле мени эме кылып эле ушинтип чакырып эле бир жака ушинте берген да. Эне сезеткенде ушундай аян берип турат да. Анан кийин аябай кусаланганда бир эме кылдым, бир окудум, психологко кайрылдым да. Ушундай аябай кусаланып, анан апам түшүмө кире берет, бирок дайыма түшүндө өзүнө жакындатпайт эле, жакындатпайт эле да. Ушундай көрүнүп эме болуп эле мен жакындап сүйлөшүп кучактайын өбөйүн десем эле эме болуп өзүн алыстатып кетет эле да. Анан дейм десем айтты, сен анын тирүү кезинде болуп сүйлөшкөн, тирүү кезинде эч ким жокто үйдө отуруп апаң элестетип, анан сен ага мынтип ыйлап сыктабагын, жакшына эмне тирүү кезинде эмнени айта албай калсаң, эмнени айттың десе ошону айттым деп, анан ошентип бир эки жолу сүйлөшкөндөн түшүмө кирбей калды. Апам ушинтип көңүлү эметип калды окшойт. Анан ошол кээде мындай күй тартып кусаланып жүргөн адамдарга айтам да, ошентип жакшына сүйлөшүп, мындай күйүтүңдү айтпа, арманыңды айтпа, эмеңи айтпа, сен тирүүңдө эмнени айткың келди эле, кандай жылы сөздү айта албай калдың эле, ошо көңүлүңдө калып калды ошо арман болуп, ошондой жылуу сөздөрүңү айтып жакшына тирүү кезинде сүйлөшкөн, ошондо анан кусалың жазылат экен. Кусалым жазылды, ушундай болчу, ушундай болуп, анан апам да түшүмө кирбей калды. Эми кирет да, азыр өтө сейрек. Такындай жакшылык да жамандык, бир жакшылык бир жамандык да кирет да. Анан эненин руху сезет. Ушул мына арба жүрөк деген китебиме чыккан урларым. Бул ошо жаш кезинде жазылган урларым да. Энеге жайды аяктап, күз баштаган жамгырдай добул соксо, жаш өмүрдө курбулар алыстанбы, жакынданбы жаңкейип, чын дилинен көз жаш төгөр бир адам, кат-кат бырыш жылгалаган жүзүндө биз камбаган мээрим деген суусун бар, чалыкканда чаңкап келип жыгылчу кучагында кубат берер куту бар. Эне десек эске түшөт тууган жер, бейпилдиктин башатындай туюлуп, кайда жүрсөк караң болуп бөлөккө, качан болсо көкүрөктү жылытыр. Анан бирок энеме, өзүмүн апама ырларымды ал мезгилде проза жазып жүрдүм да. Апам бар кезде прозаны көбүрөөк жазып жүрдүм. Анан кийин өзүмүн балдарыма эне катары уул төрөгөн энелерим жүгөр деген ырттырмак ушул мезгилге чейин жазып келатам. Энелик сезимдер баягы ошондо ойлойм да, ошол мен балдарыма канчалык кандай сезим, кандай энелик эме берсем, сезим берсем, апаман алган нерселер ошолордун баардыгы менин балдарым өзүнүн балдарына берсе керек. Көрсө жок болуп коет экен да, энеден алган нерсе жок болбойт экен, балдардан балдарга, муундан муунга бериле берет. Бул көрсөтүүнүн жүрүшүндө биз ошол энелерге айтылбай калган сөздөрдү, иште катылган сырларды ушул камера аркылуу жеткирүү мүмкүнчүлүгүн түзгөнбүз. Ушул энеңиз угуп аткандай болуп, аларга азыр болсо эмнелерди айтат элеңиз? Эмне ишиңизде кандай сөздөр катылып атат, айтып алсаңыз болот. Эгерде апам тирүү болсо мен рахматымды айтат элем. Ушуну айтпай калыптын. Апа, ушу бизди
ушунчалык багы кайгы тартып баланын күйүтүн тартып беш баланын күйүтүн тартып түңүлбөй бирок баладан ушу беш баладан түңүлүп калып атам түңүлүп калыптыр да беш бала болгондон да бул мен төрөлгөндө бул кыз деле эме болуп калат да бизге эме буйрубайт да депчи үч айга чейин мен көрбөптүр атам жүзүмө ошого эне чыдаган экен да айтат да үч айга чейин тонумду чечпей пальтомду чечпей сен ушу мынтип ушинтип кармап отурган колунда депчи дагы түңүлбөй беш баласынан ажыраса дагы мен ушу кайра биринчи балалуу болгондой болгон карап ошо үмүттөнүп ошо бала болуп кетсин деп бардык күчүн жумшап ошого мен рахматымды айтат элем апа энелик күчүнө кудуретине ушунчалык эне деген бул өтө бийик өтө ыйык бул кудайдын берген бакы бейиш эненин таманда деген туура экен да эч нерсе тең келгис баардыгы түңүлсө дагы бул бала болбойт деп түңүлсө дагы апам төңөлгөн эмес экен ошончолук кыйынчылык менен чоңойткон экен бакы оор күндөрдү бөлүп алып коюп анан жеңгенен гана жүрчүмүн ошондой башыңызга түйшүк түшкөндө ушул нерсени эч ким аябайт экен да аябайт экен да эч ким андай энедей аябайт экен эч ким ошолорду эме кылдым да деп апам ушинтчи экен дайыма салыштырып турасың да сүйүнүп алып тургай мен мектепте тогузунчу онунчу класста окуп жүргөндө күзгүдөн бери сатып берчи күзгүдөн каш боей турган немелерден бери сатып берчи ушулардычы ушундай болуп боеп жүрсөң күзгүнү карансаң депчи ошондой эме кылчу рахматымды айтмакмын да бир гана нерсе рахматымды айтмакмын апама убагында мүмкүн ошол сөздү айтпай калган үчүн кечирим сурамакмын ошону үлгүрбөй калдык рахмат айтканга эми бирок рух бар энеге канчалык ыраазы болсоң баягы айтат го балдары жакшы чыкса балдарынын нуру болуп себелеп турат ата эненин рухуна депчи ошон үчүн эгерде бул дүйнөдө кылган жакшылыктарың ата энеңин аркы дүйнөдө бейишке барышына сооп сен кылган иштердин баары сооп болуп өтүп турат экен да эми ошон үчүн мен ойлойм ата энебиздин көзү өтүп кетсе дагы биз ошолорго арнап өзүбүздүн баардык жакшы сооп иштерибизди жакшы бул дүйнөдө кылган жакшы иштерибиздин баарын ошо ата энебизге барып жетип турса мен ойлойм мүмкүн кылган эмгеги текке кетпесе керек деп ойлойм көрсөтүүбүзгө келип апаңыз жөнүндө айтып бергениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз ушул азыр карап маектен улам апаңыздын аябагындай бир мээримдүү ушинтип үйрүлүп түшкөн аялзат экенине ынандым да сиздиге дагы ден соолук каалайм эне катары балдарыңыздын сыйын көрүңүз аман болуңуз рахмат силерге жакшы берүү экен бул энени сыйласа энени даңазаласа гана бул жашоодо мен ойлойм жашоо ааруланат тазаланат бийиктейт дегендейчи эң жакшы берүүңөрдөн ийгилик каалайм силерге дагы эне жокто бала болот кападар кабак бүркө жайдар эмес аталар үйдүн куту ырысыбыз биздердин силерсиңер айланайын апалар биздин жашообуздун маңызы апалар аман болсун ал эми биз көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз кийинки берүүдө жолугушканча саламатта калыңыздар.